Dagı bir ugarman bar, kulak sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam ve rahmetullah barakatuh. Men sorum temadan biraz chetde, biroq ruxsat bersangiz. Aytыңыз. Muna musulmon mamlaketlerinde bolattan görünüşlerge göz karашыңыз kандай? Misal üçün. Birincisi Siriyadagı, Aha. ikincisi Yemen'de vakada kalıp yolun jaap koyganda 800 000 yaş balдар açlıktan ölüp atar. Kişi, boru. Şu sorularga göz karashыңыз kандай? Siriya менен Yemen жөнүндө өтө көп айттык. Бул боюнча Кыргызстан төрөгү атайын семинарды уюштуруп келдик. Бул жердин бардыгында урматтуу бир туугандар, сүннит жана шиит деген менин көз карашым боюнча проблема. Анткени Сирияда карапайым элдин бардыгы сүннит болуп, ал эми бийликтегилер шиит, алеви багытындагы адамдар болгон себептен ошол бийлик бергиси келбей, ошол бийликти канга теңеп, ошону менен ызычуу болуп турат. Албетте буга чоң державалардын тиешеси бар. Ошол жерде нефтин жолу жана башка нерсе, мындай бир саясий, геосаясий кызыкчылыктар бар да. Ал эми Йеменде дагы шииттер ошол жерде жанагы зейдилер болгон, барып хауситтерге айланышып, буларда Иран менен шииттер менен байланышы болгон себептен сүннит менен шииттердин ортосунда кызычуу. Анан ошо Йемен аркылуу барып Сауд Аравиядагы Мекке, Медине шаарларын тартып алып, ошону сүнниттерден шииттерге алып берүү боюнча болгон мындай бир пландардын негизинде болуп аткан окуялар. Ошондуктан мен дайым жаман көрүлөм. Мына Кыргызстандын өзүндө дагы ошол жанагы шииттер бар. Бул жана Исмаилит шииттер, урматтуу бир туугандар. Мына ошол Исмаилиттер мындай бир шииттерден бөлүнүп чыккан, Азирет Алини Кудай дегенге чейин барган этикаты бар. Бизде Агахан деп Нарынды университети бар. Андан сырткары Ошто мектептери бар. Эгерде муну мен азыр айтып атканым, мына ушул Сирияда 15 жыл мурда бул проблема жок эле. Хауситтер пайда болуп барып отуруп, азыркыда граждандык согушка келди. Сирияда мына ушундай болуп атат. Бизде ушундай болбосун деп айтып аткан урматтуу бир тууганым. Бизде Кыргызстан кичинекей өлкөбүздө мынакей улут аралык согушка айландырып, өзбек кыргыз деп, түрк кыргыз деп, дунган кыргыз деп уруш кылган аракет кылып көрүштү. Бирок андан аман эсен чыгып кетти. Эми ошол диндер аралык бир мындай бир согуш кылган аракет кылып аткан атайын тараптар бар. Ушуну мен дайым айтып атсам, бакырчактын баары жакшы, бакырып турса дагы жакшы деп айтып атсам, кээ бир адамдар ошолордон тыйын алып, ошолорду иштеп жүрүп, ошолордон курсагын тойгузгандар, мени жаман көрсөткүсү келип, ошону менен мен эл душманы кылгысы келип, элди бузуп атат дегендей мындай бир кагаздарын жазып атат. Чындыгында бул элди сактап калуу, ошол келечектеги Сирия менен Йеменден Кыргызстан андай болбосун, ошого чейин айтпадың деген сөз токоналатка калбайлы деген маани болуп турматтуу бир тууган. Биз ошол мамлекеттик өзүбүздүн концепцияда кабыл алынган Ханафи мазхаб менен, Ахли сунна жолу менен, ошол Матурид акыйда менен кеткени ынтымак болобуз. Биз аз элбиз. Орусия сыяктуу узун эл болсо экен бир жөн, бирок Кыргызстан аз эл болгон үчүн ошол бизге башка бир диний эркиндиктин, башка бир диндердин кереги жок. Ата бабабыз карманып келген гана жолдо кеткенди мен туура дейт элем, урматтуу бир тууганым. Болбосо мына Тажикстанда ошол Агахандар, Исмаилиттер киргенден кийин толук Бадахшан азыр Тажикстандын өзүндө бир автоном болуп, ошол жерге тажик граждандары толук кире албай калып, азыркы учурда Тажикстанда проблема өтө оор болгондугун бардыгыбыз билип турабыз дагы. Мен мына ушуну айтып аткан болсом, жанагы осурган кыз осурбаган кыздын бетин тырмайт болуп, ошол журтту буза турган нерселерге талапкер болуп, тарапташ болуп, ошолордун тыйынын жеп жүргөн адамдар эми келип мени элди бузат, журтту бузат деп ошентип Аалымдар кеңешине, башкаларга арыз жазып аткандыгына жол болсун деп мен айтат элем. Сөз чынынан бузулбайт. Бул күндөр дагы өтөт, кыямат дагы келет. Кудайдын астына барганда ким элге чындап күйгөн, ким ошол бир тиын үчүн эмес, кокоту кыйын үчүн эмес, тамак алкым үчүн эмес, балким элдин келечеги үчүн, мамлекеттин эгемендүүлүгү үчүн, мамлекеттин бүтүндүгү үчүн күрөшкөндүгүн биз мына ошондой эле урматтуу бир туугандар. Мен элим бөлгөнгө каршымын. Мен элимде граждандык, диний согуш болгонго каршымын. Менин элим бир мазхабта, бир мусулманчылыкта болуп, Кудайдын астына барганда, өзүбүздүн кийинки муңдун астында жүзүбүз жарык болуп, мамлекеттин бүтүн болушун каалайм. Менин өлкөмдө сүннит шиит болуп, согуш болушу эч убакта мен каалабайт элем, урматтуу бир тууганым. Мен эч бир сектан адам эмесмин, эч бир жерде мен координатор иштеген эмесмин, эч бир секталардын акчасын алып, ошолордун камчысын жап жүргөн эмесмин. Мен кыргыз элинин патриотумун. Мына ушуну баарыңардын кулагыңарга күмүс сырга такыңдар, урматтуу бир туугандар. Мен айтпасам, баарыбыз айтпасак, тыйынга алданып жүрө бере турган болсок, анда бир күн келип калсак, жанагы кыргызда жакшы сөз бар. Орун жашсаң өлүм ашкера кылат деген, өлгөндөн баарын билгенге туура келип калат. Мына ушу Сириянын өзүндө, Йемендин өзүндө ушундай проблема болгон. Айткандар жаман көрүшкөн, эми бүгүн эмне болду? Ошолдо бүгүн кан төгүлүп согуш болуп атат. Мен согушты элме каалабайт элем, урматтуу бир туугандар. Азыр ушундай заман болуп калды. Жанагыдай
kolunda biyligi barlar, başkalar kagazı barlar, жазып koy tengелбейин деген сайын üstüngөн жамандап аса түшүп, ага бир теңирчи келип шыкактап коюп ошого киришип, анан кийин ошентип туура сөз айта турган болсоң, тууганыңа жакпайсың, акырында келип, акырында чубак ажы ката, чубак ажы эл бузар, чубак ажы журт бузар болуп чыгат дагы, башка бирөөнүн жемин жегендер, ошолордун менен курсагын тойгузгандар, ошолордон кийим алып кийгендер, ошолордун музыкасына бийлегендер, иштерди кылып атат урматтуу бир туугандар. Андай болбош керек. Бир күн келет, туман тарайт, ким аччан, ким эшекчен бардыгы иншалла ачыкка чыгат. Жихад дегенде көп адамдар мынакей бир 70-жылдары жихад деген, террорист деген сөздөр жок болчу да. Жихад деген кадимкиден намаз, орозо, зекет, хаж деген сыяктуу касиеттүү кыла турган сөз болчу. Түшүнүктүүбү? Афганистанда зучу болгонго чейин, Орусия барганга чейин, СССР барганга чейин ошондой сөз болчу. Анан ошол жерге башталгандан кийин мусулмандар жаман көрсөтүп максат атайын батышта жүздөгөн институттар иштейт. Кантип исламды жок кылабыз? Ал эмес миңдеген атайын центрлер иштейт дагы. Анан терроризм дегенди башташты. Экстремизм деген андай сөздөр колдонулбайт эле ислам ааламында. Анан жихад деген бул кадимкидей мекенди коргоо, ыйык милдет, динди коргоо, ата мекенди коргоо, ата-энени коргоо, үй бүлөнү коргоо деген абийирдүүлүк бир айтылган сөз эле. Бирок ошолор ушундай туура эмес нерсени киргизип кайта айтып отуруп, азыр жихад адамдар коркуп кете турган болду да. Бирок жихад бул касиеттүү сөз, урматтуу бир тууганым. Мамлекетти коргоо. Муну азыр кече мен кече суракка чакырганда бардым да милицияга. Аны ГУВДга барганда кирсең, ошол мамлекетти коргоп, каза болгон милициялардын аттарын жазып, ардактуу тактая коюп койгон. Октябрьский районго барып чакырып келип сүйлөп берин дегенден барсам, ошол жерде да коюп коюшкан бардыгы. Эмне үчүн? Булар мекенди коргоп өлүшкөн. Ошонун өзү жихад, урматтуу бир тууган. Ошолорду мужахид деп айтсак туура, дегенде ниетинде чындап эле мекенди коргоо үчүн, ошол мекендеги мусулман абадты сактап калуу үчүн боло турган болсо, ошол чындап эле иншалла сооп болот. Бирок кызыгы эмне үчүн орозо менен жихадты бул жерге кошуп атат? Орозо менен закатты кош, жихад менен ажылыкты кош, окшошот кичине. Бул кандай окшоштуруп койгон десе, окшош өтө чоң дейт. Анткени адам орозо кармаганда чоң жихад кылат дейт, жихад кылганда кичине жихад кылат дейт. Пайгамбар алейхиссалам чоң жихад, кичине жихадты кошуп койгон. Анткени орозо кармаган адам нафси менен күрөшөт. Нафси менен күрөшү жихадтын чоңу, ал эми душман менен күрөө жихадтын кичинеси. Ошондуктан чоң жихадка жардам берген дагы, кичине жихадка жардам берген адам дагы ошолордун эле соовундай соопко ээ болот дейт, урматтуу бир тууганым. Ошол убакта урматтуу бир тууганым, бир адам ушулардын оозун ачырат дегенде, жардам берет дегенде, толук түрдө курсагын толук тойгузуп, же болбосо толук түрдө тигини даярдап бериш шарт эмес, балким ким канча колунан келишинче ниетине жараша соопко иншалла ээ болуп кете берет. Таксыр, сиз айткан дин душмандары кимдер? Мени ушул ойлондурат дейт. Биздин өлкөбүздүн эгемендүүлүгүнө, жерибиздеги мусулман өлкөлөрүндөгү кен байлыктарга кызыгып, анан бизди мусулмандардын бардыгын кул кылып алгысы келген атайын бир сырткы душмандар, кээде ички душмандар чыгат. Мына ошолор эмне бизди динибизден алыстаткысы келет. Динибизден алыстаткы келген учурда биринчи кезекте булар биздин аялдарыбызды динден чыгаргысы келет. Эгерде аял заты динден чыга турган болсо, анда бүтүндө үммөт чыгат. Жанагы эркек киши динден чыгып кете турган болсо, бузулуп кете турган болсо, ал өзү гана бузулса, аял киши бузулуп кете турган болсо, бүтүндөй коом, бүтүндөй үммөт бузулат. Ошондуктан карап көрсөңөр, дайыма дин душмандарынын кылган маселеси аялдарды жылаңаштоо, аялдардын көйнөктөрүн кыскартуу, ал эмес жолук салынган аялдарга дагы жанагыда мода деген сөз менен бир кыска же болбосо чыпталышкан кийимдерди кийгизип, көкөрөктөрүн тысырайтып көрсөттүрүп, анан калса ошол аялдарга сулуулар конкурсун өткөзүп, карап көргүлө, азыркыга чейин эркектердин бир мырзалардын конкурсу болбойт дагы, аялдардын сулуулар конкурсу бар. Жылаңаштап, нары бастырып, бери бастырып, ошондой бир кылышат. Бул деген сөз ошол батыш өзү аялдардын укугу деп айтканы менен аялдарды кортутуп, аялдарды бир адам катарында көрбөстөн төө же уй же кой сыяктуу бир жаныбар катарында көрүп, сахнага чыгып, нары бастырып, бери бастырып, сен сулуусуң, сен сулуу эмессиң деп бир айванчылык кылып аткандыгынан биз билсек болот, урматтуу бир тууганым.